Мындай дарактар көп, тикенек дарактар. Эмне деп аталат булар? Бирдеме деп коет да, унутуп атам азыр. Жайнаган Аризона ушундай жаратылышы өзгөчө жер да, мындай башкача, таштак, кумдак, бирок моундай жапжашыл, при этом эме эмес, мындай чөл эмес, таш, кум, бирок моундай бадал садал, майда чүйдө ушундай чычырканак өскөн жер. Мына, авария болду, эки адам каза болуптур. Жаңылыктан көрдүм, Аризонанын Fox 10 деген сайты бар экен, Фокстен. Ошол жерде эки адам каза болду деп атат. Эми карагыла, мына, бүт жабылган, жанатан бери турабыз. Убакыттан кечигип атам, бирок ушундай жол жабык. Мына, карасаңар, эки адам каза болду деп, ушундай бир авария болгон экен. Канча сааттан бери жол жабык? 2 сааттан ашып кетти. Дагы канча жолду жабышат, билбейм. Тиякта полистер жолду тосуп турат. Вот, мына, ары жакта Феникске аз эле калган болчу. Анан ушундай кырсык болуптур да. Бизде мына Бишкек Ош жолунда жанагындай бир авариялар болгондо, 7-8 кишинин өмүрүн алган ошондой кайгылуу окуялар болсо, тез арада эметип эле, анан четинен айланып өтүп кете беришет го. Биякта ушундай жолдун баарын жабат, тосот. Заодно ушинтип чыгып алып карап, билбейм, дагы канча тосот, билбейм. Баардыгы кыймылсыз турат, мына, кыймылсыз турат. Тартибин карасаңар, мына, нары жакта бул деген бир тарап, жолдун бир тарабы, жолдун экинчи тарабы нары жакта келатат. Тете, көрдүңөрбү, тете жактан өтөт, нары жактан, могу адырдын нары жагынан. А ортодо мына могу жерде жол, анан четиндеги жол ал болсо ремонт кылып атат. Тети жакта дорожный ремонт болуп атат негизи, ошол жака эч ким өтпөйт. Тети жака бир кичинекей мындай бир белги коюп койгон, көрдүңөрбү? Ошодон нары көздө эч ким өтпөйт. Мыйзам бузмай жок, косяк кылмай жок. Косяк кылсаң, өпкөңдү да үзөт полиция. Бирок адамдардын өздөрүнүн мындай табигый, баягы кандай десем, мындай өздөрүнүн табияты, булардын аң сезими, психологиясы, адамгерчилиги, парасаты ошого жол бербейт. Өздөрү ушундай мыйзамга баш ийген эле. Тетиги этик жагын карагыла, тии нары жагы көрмөйт. Мына, бүт ошол картаны карасаңар, картада жол тим эле кыпкызыл эле болуп калган. 17-хайвей, Техастан Феникс, Аризонага келаткан жол. Вот, штаттар аралык трассада ошондой мына турат, баарыбыз тизилип коюп турабыз. Заодно адамдар чыгып, тоодо ары бери басып, прогулка кылып жүрүшөт. Ошондой. Мына, бияк өзүнчө корук, баарын тосуп койгон. Мындай корук болду. Мына, тыптынч турат, сигнал баскан киши жок, бир ызылдаган, нааразы болгон, кыйкырган, сөгүнгөн, жинденген киши жок, көрбөйсүң. Тынч, спокойно күтүп гана турушат. Машиналарын от алдырып, кайра өчүрүшүп коюп турат да. Жолду карап коюп, эмне болуп атыптыр, кандай болуп атыптыр, жылчудайбы деп бири биринен сурап коюшуп турушат. Тыптынч.